Жаштарга буйруса. Кудай Кудай жолуктурду да, кара. силерге жакшы бакыт талай Өтүп берсин. кетип атып эле жолугуп калдык. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Мына бүгүн дагы «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фондунун «Барбыз» долбоорунун экинчи, үчүнчү күнүндө. Төртүнчү. Төртүнчү күнүндө. Ушул күндө дагы колунда бар инсандар кайрылышып, бүгүн дагы 40 үй бүлөгө, муктаждарга жардамдар таркатабыз. Бирок бул бүгүнкү күнү «Нурзаман» курулуш компаниясы дагы өзүнүн жардамын аяган жок. Аларга да биз терең ыраазычылык билдиребиз. Келиңиздер, баарыбыз биригип, ушул кыйналып жаткан калкыбызга жардамыбызды аябайлы. Ал эми жардам берүүчүлөр үчүн биз адрестердин баардыгын жазып коебуз. Урматтуу достор, баардыгыбыз бириксек жеңебиз дегенбиз. Ошондуктан, урматтуу достор, азыр биз видеону көрсөтөбүз и продуктыларды көрсөтөбүз. Ошондуктан биз менен болуңуздар. Бүгүн 40 үй бүлөгө пакет таркатабыз. «Нурзаман» курулуш компаниясына дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Картошканы пакеттеп коелу. Бүгүн 40 үй бүлөгө. Икрам досум кызматта, күндө кызматта Икрам Давлес кошулду бүгүн. Максат Давранов кошулду. Максат досубуз. Мынакей. Баардыгыбыз күндө ушинтип кошулуп, кошулуп, баардыгыбыз ушундай муктаждарга жардам берип атабыз. Үйдө жата бербей чыгып, Максат, кесип эле кой. Албетте, бүгүнкү кырдаалда баарыбыз биригип, бул ситуациядан чыксак болот. Дал ушундай элдин арасында кайрымдуу инсандар бар экен. Алардын жакшылыгында кызмат кылып жүргөндүктөн, мына бүгүн да кайрымдуу болуп, эл менен чогуу элге бир муктаж үй бүлөлөргө жеткирип берели деп дал ушундай жаамат иштеп атат. «Элим барсыңбы» фондуна өзгөчө ыраазычылык. Башыбызды бириктирип, баарыбызды кайрымдуулукка үндөп турат. Кудай буюрса, бул, мен ойлойм, уланат көпкө. Уланат. Бул уланат. Күндө уланат, буюрса, күндө уланат. Максат, мынакей, достор, ун, картошка, пияз, күрүч, макарон. Мынакей, урматтуу достор, бир пакетке көрсөтүп коелу деп чечтик. Бир пакетке бир макарон, ун, ак ун деген 2 килограмм ун, май, мынакей, сабиз, пияз жана дагы бир макарон. Азыр күрүч келет. Мына күрүч келатат. Берсеңиз, аман экен. «Нурзаман» курулуш компаниясы моундай күрүч, бул дагы ар бир пакетке күрүч кошулду жана картошка кошулат ар бир пакетке ушундай. Ал эми, урматтуу достор, бул 20 пакетти болсо элден чогулган акчадан алынган, бүгүн алып келдик. Китлап, мынакей, күрүч бул пакетке жана ошондой эле төрт кир самын, чай, сахар, туз, 2 килограмм ун жана май жана картошка салынат буга дагы. Ушундай, достор, бул элден чогулган акчага алдык. Ал эми бул болсо «Нурзаман» курулуш компаниясы берди. Ушундай, урматтуу достор. Мынакей, урматтуу достор, бир машина уже жөнөп атат. Аман ака менен, Аман Ибраев менен Максат Давранов уже машинага жүктөп атат. Канча үй бүлө алып кетесиңер? Жакын төрт үй бүлөгө. Төрт үй бүлөгө. Максат ага менен, Максат менен Аман ака төрт үй бүлө. Силерге аманат бердик, алып барып бергиле, акалар. 6 секунд. Всё. Ушул продуктуну бүгүн 40 үй бүлөгө таратабыз. Учурдан пайдаланып, «Нурзамат» курулуш компаниясына чоң ыраазычылык жана мына «Элим барсыңбы» фондуна рахмат. Анан дагы жардам берүүчүлөр болсо, келиңиздер, баардыгыбыз чогуу ушул кыйынчылыктан чогуу чыгып кетели. Ким колунан эмне келсе, ошонун баарын бул жака байланышып берсеңиздер, үй үйлөргө жеткирип беребиз буюрса. Картошка алганы, пакеттерибиздин баары даяр, азыр бир эле картошка калды. Буюрса, 40 үй бүлөгө ылайыкташтырылган картошка алып кайра келебиз. Бүгүн мына өзүңүздөр жогоруда көрдүңүздөр, пакеттерибиздин баардыгы даяр, бир эле картошка калды. Негизи бизге жазгандар аябай көп болууда. Баарыңыздарды жазып, катар катары менен күнүнө бөлүштүрүп. Ушинтип пакеттерди жеткирип берип атабыз. Бүгүнкү күнгө 40 адам бөлүштүрдүк, бир эле картошкасы калды. Мынакей, картошка базарга келдик. Буюрса, 40 адамдык картошка алып, үйүңүздөргө жеткирип беребиз. Бул жакта кээ бирөөлөрүбүз үйдөн азыр чыкпай жатабыз, продукты түгөнүп баратат дегендер үчүн мынакей картошкалар баардыгы запастагы. Навестер менен жок экен, э? Ооба, баардыгы көп экен. Мына, келип алып кете берсеңиздер болот, бирок күндө эмес, убагы убагында чыксаңыздар болот. Тыйнек камаздарда. Бул жакта пияздар бар экен, оптом дагы и в розницу. Ассалому алейкум, достор! Баарыңыздарга кутман күн каалаймын. Көчөдө ушундай сонун жадырап, жаз жайнап калатат. Азыр калатат дедим го, көңүл бурбагыла. Ушундай азыр мындай продуктыларды өзүңөр көрүп тургандай эле, үй бүлөлөргө азыр Западный районундагы үй бүлөлөр бар. Силерден суранып кетет элек, үйүңөрдөгү ошо домдун домкомдоруна өзүңөрдүн списогуңарды берсеңиздер, ошо адамдар бизге кайрылып дегендей, жете баардыгы зык кетип, качып кетип калбасын. Тамаша, жөн эле тамак ичип кетип. Ошо азыр баардыгыбыз ушул продуктыларды жеткиребиз машина машинага бөлүнүп. Так что баарыңарга дагы бир жолу ассалому алейкум, көргүлө. Анан дагы бир нерсе айтып коеюн, урматтуу достор. Неге видео тартып, ушинтип жарыялап атасыңар, оң колуңар берген сол колуңар көрбөсүн дегендерге кайрылалы. Урматтуу достор, ушундай кылып видео кылып киргизсек, эжелер, агалар бизге жардам көрсөтүп, акча салып атат, мынантип продуктыларды алып келип берип атат. Биз ошону муктаж үй бүлөлөргө таратып берип атабыз. Ошондуктан туура кабыл алыңыздар. Кожо көрсөнгө эмес, жакшылык ишти жайылтуу аны кылган менен барабар дейт. Ошондуктан жаман көрбөңүздөр. Үйдө жатып алып, телефондун артында эми ошондой элге көрсөтпөй эле кылбай кыла бербейсиңерби, оң колуң бергенди сол колуң көрбөсүн деген жакшы хадистерди айтып атасыздар. Ал дагы туура, бирок азыр ал хадистин заманы эмес. Азыр элге көрсөтүп, үлгү болуш керек болуп атат, урматтуу достор. Себеп биз уже өзүбүздүкүн берип бүттүк, эми элден чогултуп, элге бериш керек. Максат ошол, урматтуу достор. Мынакей, урматтуу достор, багажга 10 үй бүлөгө 10 пакет даярдалып салынды. Азыр Икрам менен Давлес жөнөп атат. Азыр эки экиден бөлүнүп атабыз. Кадыр экөөбүз ХБК жака кетебиз, Асель эже менен Улан башка жака, Динка үйүнө кетет деп коеюн. Динка бүгүн бизге, Динканын Айгүл деген. Айгүл деген досуна дагы терең ыраазычылык билдиребиз, себеби Айгүл, спасибо. Айгүл ушундай кызмат кылып жүргөн агаларыңа, эжелериңе тамак бышырып берейин деп, бизге оромо бышырып алып келди. Бир чара оромо жедик. Рахмат, Айгүл. Үй бүлөңөр менен бактылуу болгула. Эме, фонду, кайрымдуулук фонду аяк дайыма. Аман болсун, ишине ийгилик болсун, ден соолукта болуп, эл менен бирге чогуу ушу элдин эмесин, алкышын алып жүрө бериңиздер. Рахмат. Аптека дейсизби? Ооба, аптека бар. Почта жактан өткөндөн кийин аптека бар. Аптеканын оң кол жакка чыгасыз. Рахмат, өмүрүңөр узун болсун, балдар. Тапканыңар жакшылыктарга буйрусун. Кудай жолуктурду да, кара. Силерге жакшы бакыт талай Өтүп берсин. кетип атып эле жолугуп калдык кокустан. Болуптур, эже, тынч болуңуз, э. Рахмат, болуптур, эже, тынч болгула. Ат аман болсын, денсаулығың шың болсын. Тынч аман айналып жүр. Кудай силерди дайыма колдоп жороп жүрө берсин, ишиңер илгери болсун.